Салам алейкум, кандайсыңар, достор? Норс Каролайнда жүрөбүз азыр. Погоданы көрдүңөрбү? Погода, жаан жаап атат. Эмне дейбиз? Азыр тамак ичип чыктык. Бүгүн болсо эс алып атабыз. Кечки маал груз алып, карагылачы, кандай сонун жер экен. Ошол доска Америкада иштеш керек. Токтоп калдың, болду. Минуска кеткендей элесиң да. Анан бирок иштеш керек десе эле, күнүгө баягы 24 саат иштей бербестен, кичине мындай эс алганды да билиш керек да. Мисалы, бир жумада жакшылап бир уктап, уйкуну кантырып, бир жакшы бир өзүңө келип дегендейчи. Себеби дегенде адамбыз да, адам болгондон кийин чарчайсың. Ошон үчүн жакшылап уйкуну кандырып, эс алып иштеш керек да. Тапкан акчам эмне кылам, анан кандай трак аламбы деген сыяктуу суроолор болуп атпайбы. Албетте, мен айтып кетет элем, жакында бир акчаңарды кайсыл жерге инвестиция кыласыңар, ошол боюнча менде бир маалымат болот. Кудай буюрса, эртеңдерден ошол видеону чыгарам.